Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Иншалла, Манхажу Саликин китебинен сабагыбызды улантабыз. Өткөнкү сабакта шариаттагы нажас нерселер жана аларды тазалоо жолуну окуп өткөнбүз. Бул сабакта андан кийинки бөлүм — даратты кантип алуу жолу. Бул бөлүмгө кирерден мурда өткөнкү сабакта бир маселе калып калыптыр. Бул алым ошол китебинде эскерген болчу. Бул алым айткан, эгерде нажасатты тазалаганда нажасаттын өзүнү кетирген болсоң, анын бир аз өңү калып калса дагы, ал зыян бербейт деп. Ошондой эле бир аз жыты калып калса дагы, ал дагы зыян бербейт деп айткан. Алымдар ушинтип айтышат. Биз башында айтып өткөнбүз, эгерде сууга нажасат түшө турган болсо, ал суунун жытыны же болбосо өңүнү же болбосо дамын өзгөртсө, ал сууга даарат алса болбойт деп. Ошол нажасат менен ушул үч сыпатынын бирөөсү өзгөрсө, даарат алса болбойт деп айтканбыз. Бирок нажасат денеге же болбосо кийимге же жерге түшө турган болсо, анын затыны кетирсең, өзүнү кетирсең, жарактуу болот. Анын бир аз жыты калып калса же болбосо өңү калып калса, ал зыян бербейт деп айтты бул алым. Алымдар ушинтип айтышат. Мисалы үчүн, бир кийимге тезек тийип кала турган болсо, ошол тезекти кандай жол менен болсо дагы кетирген болсоң, анын бир аз өңү калып калса же болбосо бир аз жыты калып кала турган болсо, ал нерсе зыян бербейт. Эми даарат бөлүмүн баштай турган болсок, бул алым бул китеби кыскача болгон себептен даараттын шарттарын эскерген жок, даараттын булар сүннөт, булар фарыз деп эскерген жок. Балким, ушул жаңы баштоочуга жеңил болуш үчүн кантип даарат алышты гана тартиби менен үйрөттү. Биз бул китепти окурдан мурда, иншалла, даараттын шарттарын эскерип өтөбүз жана ошондой эле фарыздарын эскерип өтөбүз. Бул шарттардын кээ бирлери жалпы баардык ибадаттарга шарт. Ал эми кээ бирлери болсо дааратка гана тиешелүү. Даараттын жети шарты бар. Биринчиси болсо ислам. Даарат алуучу мусулман болуш керек. Анткени бул даарат алуу ибадат. Ибадат бир гана мусулмандардан кабыл кылынат. Капыр адам ал даарат алса дагы, анын пайдасы жок. Аллах Таала Курани Каримде айтат: Алардын садакаларынын кабыл болбоосунун себеби алар Аллах Таалага жана пайгамбарыбызга кафыр болгондук себептен дейт. Демек, кафырлардан ибадаттар кабыл кылынбайт. Кафыр адам ал даарат алса дагы, анын даараты өтпөйт. Бул биринчи шарты. Бул жалпы ибадаттарга шарт. Кандай гана ибадат болбосун, эң биринчи шарт бул мусулман болуш керек. Даарат алуучу болсун, намаз окуучу болсун, ал мусулман болуш керек. Экинчи шарты болсо бул акыл. Тагыраак айтканда, жинди болбош керек. Акылсыз адам, жинди адам ал даарат алса дагы, анын пайдасы жок. Анткени дааратка андан кийинки шартта келет, даарат алуу үчүн ниет дагы шарт. Ал жинди адам ал ниет кыла албайт, ниетти түшүнбөйт. Ошон үчүн акылдуу болуш керек, жинди болбош керек. Бул экинчи шарт. Бул дагы жалпы баардык ибадаттарга шарт. Үчүнчү шарт болсо ниет. Ниет кылуу. Ниеттен максат ошол даарат алып атам деген жүрөгүңдөн билсең болду. Аны тилиң менен даарат алууга ниет кылдым деп айтуу шарт эмес. Тескерисинче, антип тил менен айтуу ал бидаат болуп эсептелинет. Ниет ошол даарат алып атам деп жүрөгүңдөн даарат алып атам деген оюңда ошол болсо, ошол ниет болуп эсептелинет. Бул ниет дагы баардык ибадаттар үчүн шарт кылынат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ат-тахуру шатрул иман». Тазалык, даарат бул имандан, имандын жарымы деп айтып жатат тазалыкты. Демек, бул бир нерсени имандан деп атаган болсо, ал ибадат экендигине далил болот. Даарат ибадат болгондон кийин, биз айтып өттүк, баардык ибадаттарга ниет шарт деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте айтат: «Ар бир адам эмне ниет кылса, ошого жетет» деп. Бул хадистен ошол ибадаттарга ниет шарт экендигине далил болот. Төртүнчү шарты болсо тамиз. Тамиз деген жаш бала ошол ниет кыла ала турган деңгээлге чейин акыл эси кириш керек. Ой жүгүртүп, өзү ниетти түшүнө турган деңгээлге жетиш керек. Аалымдар айтат, көпчүлүк абалда 7 жашар, 8 жашар. Эми ал балдар бул нерседе айырмаланышат. Анткени үчүнчү шартты айтып өттүк, ниет шарт деп. Эгерде жаш бала кичинекей болсо, тамизге жете элек болгон болсо, тамиз жашына, тамиз деген ошол ой пикирди өзү жүгүртүп, түшүнүп калган, ниет кыла турган деңгээлде түшүнүп калган болсо, ошол тамиз деп аталынат. Андан кичине жаш бала болсо, өзү ниет кыла ала турган деңгээлде болбосо, анда анын даараты туура эмес болот, анткени ал ниет кыла албайт. Ошондуктан жаш бала, 1-2 жаш, 3 жаш, 4 жашар, тамизге жете элек жаш бала болсо, ал даарат алышы шарт эмес. Анын даараты, даарат алса дагы, даараты жараксыз. Бул дагы, бул шартка аалымдардын арасында ижма түзүлгөн, аалымдар арасында талаш жок. Ушул төрт шарт, бул жалпы ибадаттарга шарт. Намаз окуу жана башка ибадаттарга дагы шарт кылынат. Андан кийинки жеке дааратка тиешелүү шарттардан суунун таза болуусу. Даарат алганда суу нажас болбош керек. Нажас аралашкан суу болсо, ал даарат алса болбойт. Бул аалымдардын арасында талаш жок, ижма болгон шарт. Алтынчы шарт болсо дейт. Ошол дааратты сындыруучу нерседен токтолуш керек. Мисалы үчүн, заара кылып аткан болсоң, заара кылып атып эле даарат ала берем десең, ал жараксыз болот. Анткени даарат алсаң, заара тынбай чыгып турган болсо, ал уланып тура берет, дааратыңды сындырып тура берет. Жана ошондой эле, мисалы үчүн, кан агып аткан болсо, канды дагы токтотуп туруп, анан даарат алыш керек. Эгерде кан агып аткан болсо, анда даарат алсаң, кайра кан чыга турган болсо, анда ал дааратыңды сындырат. Жетинчи шарт болсо, ушул даараттын фарыз болгон мүчөлөрүнү толук жуу керек, баардык жерине суу жеткирүүсү керек. Кичинекей бир краска же болбосо камыр же ошондой нерселер менен ошо даараттын мүчөлөрүнү суу жеткизбей тосуп калбаш керек. Ошол нерсе дененин баардык жагына суу жеткириш керек. Кээ бир аалымдар эгерде кичинекей болсо, кечиримдүү деп айтышат, бирок туурасы бул баардыгы дененин, ошол дааратты жуучу, даараттын мүчөлөрү болгон дененин баардык жерине толук суу жеткирүүсү керек. Ал эми аалымдар айтышат, эгерде тырмактын астындагы кирлер болсо, тырмактын асты жагында болсо, ал аны кетирип жуу шарт эмес деп. Анткени даарат ушул үстү, дененин үстүңкү жагы гана жуу фарыз деп, шарт деп айтышат. Андан кийин даараттын фарыздарын эскере турган болсок, биринчиси бетти жуу. Бетти жуу бул фарз. Буга далил, Аллах Таала айтат: «Бетиңерди жуугула» деп. Бул ижма болгон, аалымдардын арасында талаш жок маселе. Экинчиси болсо колдун учунан баштап чыканакты кошуп жуу, бул даараттын фарыздарынан. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Колуңарды чыканакка чейин, чыканакты кошуп жуугула» дейт. Бул дагы аалымдардын арасында талаш жок болгон маселе. Үчүнчүсү болсо башка масх тартуу. Башка мас тартуу дагы бул фарз. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Башыңарга мас тарткыла» деп. Бул дагы аалымдардын арасында талаш жок, ижма болгон маселе. Төртүнчүсү болсо бутту жуу. Бутту томукту кошуп жуу, бул дагы фарз. Бул дагы аалымдардын арасында талаш жок болгон фарз, ижма түзүлгөн. Бешинчиси болсо ушул тартип менен кылуу: биринчи бетти жуу, андан кийин колду жуу, андан кийин мас тартып, андан кийин бутту жуу, ушул тартип менен. Бул тартип дегенде ушул мүчөлөрдүн арасында тартип фарыз. Ал эми бир эле мүчөнүн эки жагын, эми оң мүчө, сол мүчө боло турган болсо, ал тартип фарыз эмес, ал сүннөт. Мисалы үчүн, колду жууганда биринчи оң колду жууп, андан кийин сол колду жуу, бул сүннөт. Ал эми бетти биринчи жууп, андан кийин колду чыканакка чейин жууп, андан кийин мас тартып, андан кийин бутту жуу, бул фарыз. Бул негизи аалымдардын арасында талаш маселе, бирок туурасы ушул фарыз. Анткени Аллах Таала Курани Каримде тартип менен эскерди, ушул тартип менен эскерди. Дааратка буйруганда: «Эй, ыйман келтиргендер, эгер намаз окууну кааласаңар, — деди, — биринчи бетиңерди жуугула», — деди. Андан кийин колуңарды чыканакка чейин жуугула деди. Андан кийин. Негизи араб тили услубу бул кыскартылган тил. Мисалы үчүн, Аллах Таала бул жерде бетти жуу жана колду жуу, андан кийин бутту жуу. Эгерде тартип шарт эмес болсо, тартип фарз эмес болсо, анда бутту жууну ушуларга кошуп коюш керек эле. Аллах Таала ушу мас тартууну арасына, ушу жуула турган нерселердин арасына киргизип, андан кийин бутту жууну эскергенден кийин, демек, бул себеби бар, бул ушул фарз экен, ошол максат кылынган экендигине далил болот. Жана ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан эч бир сахих хадис келген эмес ушул тартип менен албаган. Пайгамбарыбыздан келген сахих хадистердин баардыгы Пайгамбарыбыз ушул тартип менен алган. Аллах Таала бизге биринчи бетти жууп, андан кийин колду жууп, андан кийин мас тартып, андан кийин бутту жуугула деп ушул тартип менен эскердиби, демек, ушул тартип фарз. Алтынчысы болсо муалят деп коет. Муалят деген удама уда алуу, ушул мүчөлөрдүн биринин артынан бирини кылуу. Мисалы үчүн, бетти жуугандан кийин көпкө чейин токтоп туруп, андан кийин колду жуусаң болбойт. Удама уда болуунун чеги канчалык дегенде, аалымдар айтышат, бетти жуугандан кийин ошол бетиң кургап калгы чейин колуңду жуушуң керек. Жана ошондой эле колуң кургап калгы чейин мас тартышың керек. Мас тартып бүткөндөн кийин дароо бутуңду жуушуң керек. Ушул тартип фарыз. Бул дагы аалымдардын арасында талаш маселе. Бирок бул аятта Аллах Таала шарт кылды: иза кумтум, эгерде намазга турууну кааласаңар деп. Аалымдар айтышат, бул жерде усулий эреже бар: эгерде бир нерсе шарт кылып туруп, шарттын аркасынан эскере турган болсо, ал шарттын аркасынан боло турган нерсе дароо тартип менен болуусу керек дейт, ушул фарыз деп айтышат. Жана ошондой эле буга жеке далил боло турган хадистерден Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир кишинин намаз окуп атканын көрөт. Анын бутунда кичинекей бир тыйынчалык суу жерге суу жетпей калган жерин көрөт, кургак жерине. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ага дааратыны кайтадан алып, намазын да кайтаруусун буйруган. Эгерде удама уда жуу фарыз эмес болгондо, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошону суу тийбей калган жерин эле жууп кой деп буйрумак. Демек, ушул бул хадис эмнеге далил болот? Ошол дааратты удама уда биринин артынан бирини жуу керек экендигине, ошол фарыз экендигине далил болот. Бул фарыз деген эмне? Фарыз деген ошол фарыздарын аткарбасаң, ал дааратың жараксыз болот деген. Эгерде сүннөт боло турган болгондо, анда ал бутуну жууп койсо, кайрадан жууп койсо жарактуу болмок. Жана ошондой эле сүннөт боло турган болсо, аны таштап койсо деле даараты жарактуу боло бермек. Эми, иншалла, китепти окуп баштайбыз. Бул аалым айтып жатат: бабу сифатул вуду, даараттын сыпаты. Биринчи: биринчи ниетти эскерип атат. Ал даарат алаарда ошол дааратсыздыкты көтөрүүнү же болбосо даараттын өзүнү намаз окуу үчүн ошол ниет кылуусу дейт. Намазга же болбосо башка даарат шарт болгон нерселерге ошол даарат алууну ниет кылуусу. والنية شرط لجميع الأعمال من طهارة وغيرها، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، متفق عليه. Ниет деген бул баардык амалдарга, баардык ибадаттарга, тазалануу болсун, башка болсун, баардык ибадаттарга шарт деди. Бул ниет жөнүндө айтып өттүк. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ниет, амалдар ниетке жараша, чынында амалдар ниетке жараша. Эми ар бир адам эмнени ниет кылса, ошого жетет. Муттафакун алейх. Бул хадис Сахих Бухари, Муслимде келген. Ниет жөнүндө айтып өттүк, бул ниет шарт деп. Андан кийин айтып жатат, дааратты тартиби менен айтып кетет эми. Бисмилля деп айтат. Бисмилля деп айтуу сүннөт. Бул хадис келген: кимде ким бисмилля деп айтпаган болсо, анын даараты жок, даараты жараксыз деп. Бирок ал хадисти аалымдар даиф деп айтышкан. Ошон үчүн бисмилля деп айтуу, биз мындан мурун айтып өттүк, шариятта ар бир амалды кылуудан мурда бисмилля деп айтуу сүннөт деп. Андан кийин колуну билегине чейин үч жолу жуат. Бул үч жолу жуу сүннөт бул дагы. Бирок ушул жерде бир маселе: кээ бир адамдар колуну үч жолу билекке чейин жуугандан кийин бетини жуат, андан кийин кайра колуну чыканакка чейин жууганда ушул билегинен баштап эле жууп коет, колунун баш учунан баштап жуубайт, анткени башында жуудум деп ойлойт. Бул туура эмес, бул дааратты жараксыз кылат. Бул башында үч жолу жууган бул сүннөт, ал фарздын ордуна өтпөйт. Ал эми. Бетти жуугандан кийин жуу, бул колдун учунан баштап чыканакты кошуп толук жуу, бул фарыз. Ушул толук болуш керек сөзсүз түрдө. А башында жууган, үч жолу жууган, ал сүннөт. Аны жуубай койсоң деле дааратың жарактуу болот. Бирок экинчи жолу бетти жуугандан кийин колду жуу, бул колдун учунан баштап колдун чыканакка кошуп жуулуш керек. Эми бул дааратты тартиби менен эскерет. Аягында баарынын далилини бир эле хадис, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дааратын сыпаттаган хадис далил болот. Ошону эскеребиз. Азыр тартиби менен эскерип кетебиз. Бисмилля деп айтып, колду үч жолу жуугандан кийин, андан кийин дейт, мурдуну, оозуну чайкайт жана мурдуна үч жолу суу алып, аны чимкирип чыгарат. Үч суу менен гана деди, үч жолу суу менен. Бул дегени, колуңа бир суу алсаң, сүннөт боюнча колуңа бир суу алсаң, ошонун жарымын оозуңа алып, жарымыны мурунга тартуу сүннөт. Оозуңду чайкап чыгарып, андан кийин мурдуңду чыгарып чимкирип, ушул сүннөт. Үч эле жолу, алты жолу эмес. Биринчи үч жолу сууду оозго алып чайкап, андан кийин үч жолу мурунга алуу эмес. Сүннөт боюнча негизи үч эле суу алуу, ошол сүннөт. Биринчи суу алганда жарымыны оозго, жарымыны мурунга алуу, ошол сүннөт. Ушинтип үч жолу кылуу, ушул сүннөт. Андан кийин бетин үч жолу жуат. Беттин чеги канчалык дегенде, аалымдар айтышат, беттин чеги адат боюнча чач өскөн жерден ээктин түбүнө чейин, ээктин түбүнө чейин. Бул узунунан, туурасынан болсо эки кулактын жумшак жерине чейин, эки кулактын жумшак жерине чейин. Ушул чекти баарыны жуу, бул сүннөт. Үч жолу, үч жолу жуу сүннөт, бир жолу жуу фарыз. Андан кийин айтып жатат: андан кийин колуну учунан баштап чыканагын кошуп үч жолу жуу. Андан кийин айтып жатат: андан кийин мас тартуу. Мас тартуу башынан эки кол менен, эки колун бириктирип туруп, башынан баштап аягына чейин, башынын акырына чейин тартат үстүнөн. Андан кийин кайта ошо баштаган жерине чейин кайтарып алып келет. Ушул сүннөт. ثم يدخل سباحتيه في ضماخ أذنيه ويمسح بإبهاميه ظاهرهما. Андан кийин эки сөөмөйүнү кулагына киргизет, кулагынын издерине киргизип жүргүзөт жана баш бармактары менен кулагынын үстүнү мас тартат, үстүнө арчыйт дейт. Мас тартканда ушул баштын башынан баштап тартып, кайра артка кайта алып келип, андан кийин кулакты ушул сөөмөй менен кулактын издерин чукулайт, андан кийин баш бармак менен арт жагын мас тартат. Моюнга мас тартуу деген маселе бар. Негизи бул моюнга мас тартууну кээ бир аалымдар сүннөт деп айтышкан, бирок негизи ага далил жок. Моюнга мас тартуу бул сүннөт эмес. Андан кийин эки бутуну үч жолудан жуат, эки бутуну ушул томугуну кошуп үч жолудан жуат. Эми ушул азыр эскерген даарат, бул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кылган эң толук даараттын сыпаты деп айтты. Бул аалым ушул жерге чейин дааратты кантип алууну эскерди, толук сыпатыны. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай даарат алган, ошону толук сыпатын эскерди сүннөт боюнча. Эми даарат алганда ошол мүчөлөрдү бир жолудан жууса да жарактуу болот, эки жолудан жууса дагы жарактуу болот, үч жолудан жууса дагы жарактуу болот. Бирок үч жолудан ашырган, аалымдар айтат, үч жолудан ашырса болбойт. Бир гана кажет болуп, кир кетпей жатса, анда болот. Бирок ибадат иретинде үч жолдон ашырса, ал бидат болуп эсептелинет. Ушул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын толук даараты ушундай деп эскерди. Эми буга баарына бир далил аз келет, эскеребиз бир хадисти. Ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дааратын сыпаттаган. Ушул даараттын сыпатын эскерген хадис Абдуллах ибн Зайд деген сахабадан келет. Андан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дааратыны көргөзүп берүүсүнү сурашты. Ал бир идиште сууну алып келүүнү талап кылды. Суу алып келгенде, ал ушундай Пайгамбарыбыздын дааратыны аларга ушундай көрсөтүп, сыпаттап берди. Биринчи ошол идиштен колуна куйдуруп, үч жолу жууду билегине чейин. Андан кийин ошол идиштен колуга суу алып, үч жолу оозуну, үч жолу мурдуну чайкады. Жана айтып өткөндөй, бир суунун жарымын оозуна, жарымына мурдуна алып, оозуну дагы, мурдуну дагы үч жолу чайкады. Андан кийин кайра ошондон суу алып, бетин үч жолу жууду дейт. Андан кийин эки колуну чыканакка чейин, чыканакты кошуп жууду. Андан кийин колуну суулап туруп, ошол башынан баштап артына чейин мастатты да, ошону кайра баштаган жерине алып келди дейт. Андан кийин эки путуну томукту кошуп жууду. Бул хадис Сахих Бухари, Муслимде келген. Ушул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дааратыны ушундай сыпаттаган Абдуллах ибн Зайд деген сахаба ушинтип сыпаттап берди. Бул ушул жанакы алым эскерген сыпаттарга, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дааратынын сыпаты ушундай экендигине далил болот. Андан кийин айтып жатат: вал фарду мин залик. Биз фарыздарын эскерип өттүк. Бул алым дагы ошол фарыздарын эскерип жатат. Ан ягсила марратан вахида. Булар фарыздары дейт. Эң биринчиси, бир жолу ошол мүчөлөрдү бир жолу жуу фарыз деди. Жана ошондой эле тартиби менен жуу фарыз деди. Биз айттык, тартипти фарыз деп айттык. Тартип дегенде, ошол даарат мүчөлөрүнү тартип менен жуу фарыз дедик. Эгерде эки мүчө болсо, бир кол, мисалы үчүн, кол, эки кол бар, бул экөөнүн тартиби бул сүннөт. Ал эми биринчи бетти жуу, андан кийин колду жуу, андан кийин мас тартуу деген бул тартип, бул фарыз. Андан кийин аятты эскерди. Ушул Аллах Таала дааратка буйруган аятты эскерип атат. Бул аятта Аллах Таала айтып жатат: Я эй, ыйман келтиргендер, эгер намаз окууну кааласаңар, анда бетиңерди жуугула жана колуңарды чыканакка чейин жуугула, андан кийин башыңарга мас тарткыла, андан кийин бутуңарды кызыл ачка чейин жуугула дейт. وألا يفصل بينهما بفاصل طويل عرفا بحيث يبني بعضه على بعض وكذلك كلما اشترط له موالاة. Эми даарат алганда биз айттык, фарыздарынан эскергенде удама уда, биринин артынан бири арты болуусу керек деп. Бул ошону эскерип жатат бул алым. Ошол удама уда алуу бул фарыз дейт. Жана ошондой эле башка ибадаттарда дагы ушундай удама уда болуу шарт дейт. Мисалы үчүн, азанын айтканда азандын сөздөрүнү биринин артынан бирин айтуу шарт дейт. Ошондой эле бул дагы дааратта фарыз деп айтып жатат, биринин артынан бирин кылуу деп. Ушул жерге чейин бул алым кыскача кандай даарат алууну үйрөтүп өттү. Иншалла, кийинки сабакта, иншалла, уландысын окуйбуз. Саллаллаху.